اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم урматтуу жамаат, ассаламу алейкум урматтуу ата ака инилер. Мына ушул бүгүнкү, албетте, Алла Тааланын дагы бир буйругун аткарайын деп мечитке келип, жума намазын окуш ниети менен келип отурасыздар. Алла ыраазы болсун. Мына бүгүнкү күнү дагы сиз биздин айылыбыздан дагы Меккеге ажыга барып келгендер мына кечээ келишти. Мына сиз биздин арабызда, Алла ыраазы болсун. Булардын дагы сиз биздин акыбызда көп көп жакшы дубалар кылды, иншалла буларды Алла кабыл алсын. Эми, урматтуу жамаат, урматтуу мусулман бир тууган, мына бүгүнкү күндө Алла Тааланын көп көп ушундай сизи бизге берген ырыскы неаматын кийип жеп атасыз, пайдаланып атасыз. Аны кандай шүкүр келтириш керек? Мына бул шүкүр келтирүү дагы өзү Алла Тааланын сизи бизге берген ырыскы азбы, көппү, ушул нерсеге аз болсо дагы Аллага шүкүр келтиришибиз керек, көп болсо дагы. Эгер бүгүнкү күндө Алла Таала сизи бизге ырыскыны аз берген болсо дагы, эгер биз шүкүр келтирсек, мына ушунун себеби менен Алла Таала ошо сизи бизге берген ырыскыны дагы көбөйтөт экен. Мына Куранда: астазу ва ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна азаби лашадид. Садакаллаху азим. Алла Таала Куранда кабар берип койгон сизи бизге, мына пенделерге: ва ла ин шакартум, эгер силер менин берген ырыскыма азбы, көппү шүкүр келтирсеңер, ыраазы болсоңор, мен ал силерге берген ырыскыны дагы көбөйтөм, көбөйтүп берем. Эгер силер шүгүр келтирбей, ыраазы болбой, Алла Таала эмне үчүн коңшума көп берди, мага аз берди, анын көп нерсеси бар, мен ушунча иштесем дагы мага аз нерсе берип атат деп, эгер Аллага шүгүр келтирбесек, инна азаби лашадид, менин азабым өтө катуу деп Алла Таала кабар берип койгон. Ошондуктан сиз биз бүгүнкү күндө Алланын берген ырыскысына дайыма шүкүр келтирүүчү пенделерден болуп жүрүшкө Алла насип этсин. Урматтуу жамаат, мына эгер бир адамдын эч нерсе, мал дүйнөсү жок болсо дагы, ал адамдын адамдык касиети болгон болсо, ден соолугу жакшы болгон болсо, мына ушул өзү дагы өтө бир чоң ырыскы болуп эсептелет. Мына ушул ден соолугубузга дагы Алла Тааладан түнү күндүзү шүгүр келтирип, Алладан сурашыбыз керек. Себеби бар жогубуз бар болуп туруп, бүгүнкү күнү бир оорукчан болуп төшөктө жатып калган болсок, ал Алланын сизи бизге берген дүйнөсү эч нерсеге жарабайт экен. Мына пайгамбарыбыз бир хадисинде: "Ман лам яшкурин-наса лам яшкуриллаха". Садакта я Расулаллах. Пайгамбарыбыз бир ыйык хадисинде: кайсы бир пенде эгер пенденин бергенине ыраазы болгон болбосо, ал Алланын бергенине дагы ыраазы болбойт дейт. Бүгүнкү күнү, албетте, сиз биз пенде бири бирибизге жардам кылабыз, жардам колубузду чозобуз. Мына ушул пенденин дагы кылган жакшылыгын, кылган жардамын биз билген болсок, биз ошол адамга шүгүр келтирген болсок, мына Алла Тааланын ушул сизи бизге берген ырыскысына шүгүр келтирген болобуз. Эми, урматтуу жамаат, мына бүгүнкү күндө элдин арасында бир текеберчилик деген, бул шайтандын кылган амалдары, шайтандын бир сапаттары болуп эсептелет. Элдин арасында дагы мына ушул текеберчилик, мутакаббир деп коет, өзүн бой көтөрүү, өзүн өзгөлөрдөн, башкалардан жогору билип, кээ бир адамдарды кемсинткендерибиз өтө бүгүнкү күндө көп кездешет. Мына кайсы бирибизде эгер ушундай текеберчилик бир сапаттар болгон болсо, сиз өзүңүздү бир кайрылып караңыз: ошол сиз кемситкен адамдан кайсыл жериңиз ашыкча же кайсыл жериңиз чоң, бир ашыкча мүчөлөрүңүз барбы? Ошондуктан бүгүнкү күндө сиз биз дагы Алланын алдында баардыгыбыздын акыбыз бир, тең акыбыз бар. Ошондуктан мына ушундай текеберчиликтен, Бири бирибизди кемсинткенден биз өзүбүздү дайыма тыйышыбыз керек. Алла Таала Куранда кабар берип койгон. Алла Таала дагы текебер адамдарды, бой көтөргөн, менменсиген адамдарды жактырбайт экен. Алла бул пенделерди өзүнө душман деп билет экен. Ошондуктан дагы мына жакшы билесиздер, бүгүнкү күндө сиз, биз шайтанды шайтан деп билген, Алланын өтө бир ибадат кылуучу пендеси болуп жүргөн. Бирок бир жолу Алла Таала буйрук берип, Адам ата алейхисаламды жараткандан кийин сажда кыл дегенде, адам топурактан жаралган, мен оттон жаралганмын, эмне үчүн мен топурактан жаралган махлукка мен сажда кылам, мен бийик нерседен, өтө таза нерседен жаралганмын деп, мына Алланын каргышында калган. Эгер бүгүнкү күндө кайсы бирибиз мына ушул текеберчилик кылган болсок, албетте шайтандын шериги болуп калат экенбиз. Пайгамбарыбыз бир ыйык хадисинде: бисмиллахи рахмани рахим, кала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: ла ядхулул жанната ман кана фи калбихи мисқала зарратин мин кибрин. Садакта я Расулаллах. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде мындай деген: эгер кайсы бир пендеде калп деп жүрөктү айтат, жүрөгүндө заррачалык, кыпынчалык эгер текеберчилик болгон болсо, жаннатка кирбейт деген. Ошондуктан бүгүнкү күнү сиз, биз ибадат кылып, сиз, биз жакшы иш амалдарды кылып, эгер текеберчилик сапаттарыбыз болгон болсо, мына ушул топ адамдардын катарында болуп калат экенбиз. Урматтуу жамаат, мына бүгүнкү күндө дагы кээ бир отурган жерлерде айрым бир жамаат же болбосо көчөдө жүрсөк дагы, гыйбат жолуна өтө көп берилип кетебиз. Эгер ошол бир жерде отуруп калсак, эч кандай бир сөз таппасак, бирөөнү жамандоо баштайбыз. Себеби ошол отурган жерди кызытыш керек. Алла Таала Куранда: астағзу минашайтанир вала ягтаб ба'зукум ба'за ай юхибу ахадукум ай яакула лахма ахи майтан факарихтуму. Садакаллаху азим. Вала ягтаб ба'зукум ба'за, силер бири бириңерди жамандабагыла, аркасынан ушак кылып, гыйбат кылбагыла. Силер жакшы көрөсүңөрбү, өзүңөрдүн жакын бир тууганыңар өлүп жаткан болсо, анын санынан ошол этин кесип жешке табигатыңар тартабы? Жок, албетте, муну эч кимибиз жактырбайбыз мындай нерсени. Ошондуктан мына гыйбат кылуу дагы, бирөөнүн аркасынан сөз кылуу дагы ушундай бир арам нерсе экен. Бул биздин шариятта өтө бир чоң күнөө. Мына Алла Таала да Куранда муну арам кылынган нерсе. Ошондуктан, урматтуу жамаат, Ибрахим Адхам деген киши үйүнө мыйман келип калды. Үйүнө мыйман келип калганда, дасторкон жайып туруп, астыларына чай коюп, тамак койгондо, ал адамдар нанга ооз тийбестен, бирөөнүн гыйбатын кылып, паланчы мындай эле, андай эле деген сөздү баштаганда, үй эгеси Ибрахим Адхам рахматулла алейхи, Алла ыраазы болсун, бизден мурунку өтүп кеткендерибиз биринчи тамак жеп, анан эт жешчү эле, силер тамак жебей эле эт жешти баштадыңар деген экен. Анан баягы мыймандар түшүнбөй калып, бул эмне дегениңиз дегенде, силер отуруп эле мына бирөөнү жамандап атасыңар, ошонун этини жеп атасыңар деди. Максат, өзүңөрдү бул нерседен тыйгыла. Бирөөнү жамандоо, гыйбат кылуу бул ушундай арам нерсе экен. Эми, урматтуу жамаат, албетте, сизи биздин арабызда бүгүнкү күнү мындай нерселер көп эле кездешпейт. Ошондой болсо дагы, бүгүнкү күндөгү мына аалымдарыбыздын ар бир мечиттерде, мына жакшы жерлерде маселе кылып атышат. Мына ушуларды көп угуп, кайсыл нерсе халал, кайсыл нерсе арам, мына ушул нерселер менен биз эгер жол туткан болсок, иншалла, биз эч качан адашкан пенделердин катарынан болбойбуз. Жабир разиаллаху ан пайгамбарыбыз менен бир күн жолдо кетип атса, жолдо эки мүрзөгө пайгамбарыбыз туш келип калат. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейhi вассалам кайрылып мына.